I learn I'm present falan. I learn I'm tamçı. Şunda yığılıp ne, şunda yağalığa keltirip koydun. Men batır ene, men balam. 8 balanı terbiyelagan balam. 8'in teñme okuttum. Çoğoyttum bärin. Tämäkide jürüp, keşip jürüp bärin men üşüntüp, iştep alaçakandı baktım balam. Men endi 90'a geldim balam. 90'a gelgende mintip, jakşılığın körön bi degende men 90'a geldim mintip, ilap kaldım balam. Bu ne degen şumduk? Küyö balamdı kamadın, Ravşanımdı kamadın. Ravşanımdan keyin kızımdı kamadın balam. Ne oldu üşünçalık? Kırgızstan'da, mınday Kırgızlarda mınday jaşaw bolgon jok elego. Mınday nerse bolgon jok elego balam. Ne oldu şunçalık? Mana kızı jangız kaldı balam. Kızının canında minti tan atkancı kız. Mana bugün tuğulgan günü kızının. Mana iyilap temperatürü olup tan atkancı çıktı, çıktı kızım. Canında men oturdum iyilap. En ne oldu şunçalık sadaka getireyim baldarım? Ne oldu? Aylanayım balam. Nege şunçalık? Menin kızım саясатына кошулбаса менин балам 4 баланы тууду, өндүрүп, өстүрдү. Эрте менен турат балдарын десет калып кетет. Эл кешинде келет, тамагын кылат, бирөөн ояка ташыйт, түштөн кийин бирөөн окууга ташыйт, бирөөн үйүнө ташыйт. Менин баламдын кызымдын бошой турган колу жок эле го. Неге мынчалык ушундайга аралашпаган кызым бар эле го, акылдуу, эстүү кызым бар эле. Неге мындай кылып жатсыңдар, айланып кетейиндер. Картайганда бир пиала чайын ичем дегенде мени неге мындай кылып койдуңдар, айланып кетейиндер, садаган кетейин балдарым. Мындай нерсе болгон жок эле го. Энди Кудай имени сап берсин, балам. Мен 90'a келгенде Равшаным чыксын, кызым чыксын, 90'a келгенде мага топурак салсын балам. Мен көм койсун. Анан кетейин, не болду ушунчалык Кыргызстандан? Не болуп кетти? Мынчалык болгон жок эле, айланып кетейин. Кызымды чыгаргыла, баламды чыгаргыла, Равшанды. Кызы ыйлап отур үйдө. Бүгүн ойноп күлө турган убагында ыйлап отур неберем үйүндө. Атам апам деп таң атканча коркуп калганды кызы. Апа, апа деп бакырып чыгат ыйлап. Анан кетейиндер, не болду ушунча? Садыр балам, райым кыл балам. Айнанан камчы балам, райым кыл. Силерди да эне өстүргөн, ата өстүргөн балам. Мага окшоп баарыңды ата эне өстүргөн. Силерди да кары көргөн балдар десиңдер. Карыны атаңды көргөндүрсүн, апаңды көргөндүрсүн балам. Баарын сыйлагандырсын. Мен да Кудай ушинтип сыйлагыла балам. Садаган кетейиндер. Не болду? Мен да ушинтип карлыкка жетип, мага кыйын болду ба кызынын ыйлаган көз жашыма эң бир кыйын болду балам, эң бир кыйын иш болуп атыр мага.